13-июль 2025. Өткөндө сугарылбай атат, кургап атат деп атпадык белек. Андан кийин чынында эле байкап аттым, бир чоң машина келип суу куюп атканынчы. Ошондон кийин карабайсыздар, мына чөптөр кайра эле жашыл болуп калды. Бул жакшы көрүнүш. Чет жактар деле жашыл болгону. Могу бак дарактарды көбүрөөк сугарыш керек окшойт. Анан негизи эле могу брусчаткаларды которуп, моундай скамейкаларды алмаштырып, эркиндик эки кылсак сонун болмок да. Бул жерде дагычы бир милицейский участок коюп, тетиги Токтогул жаккабы же Киевский жаккабы, постоянно патрулирование кылып, тетиндей жаткандарды тыйыпчы. Биякта мындай сел саяк ичкендер дагы көп да негизичи. Биякта жаш балдар ойнойт, элдер басат, биякта ичип алып жаткан, мындай чөпкө жатып алып ичкендер да көп да. Ал жактар көрдүм, сугарып турат, сугарып баштады, жашыл болуп калды. Ошону мындай видео чыгарттырбай эле, өзүңөр эле билип эле сугарып турса болбойбу? Анан каждый раз ушундай видеолор жүктөй берсек дагы, кээ биркилер айта берет экен, сага эмне жагат, эмне жагат депчи. Мына зато результат мына сонун болуп атат.